Ребята в надежде. Биздин балдар айласы кеткенде инстаграмга жардам сураган кайрылуу жазышыптыр. Кытайдын Ухань шаарында ушул тапта 94 казакстандык студент бар. Алардын биринин энеси студент кызын Кытайдан алып чыга албай жатканын айтты. Багдадта миңдеген киши АКШ-тын аскердик күчтөрүнүн Иракта турушуна каршылык билдирип жүрүшкө чыгышты. Кыргызстандык мигрант кыз Айка тууралуу фильм тарткан режиссер Сергей Дворцевой дал ушул тасмасы үчүн айыппулга жыгылып, Орусиянын маданият министрлигинин кара тизмесине кирди. Саламатсызбы, бүгүн азаттыкта ушул жана башка темаларга алдыда кеңири кайрылабыз. Студияда мен Лиза Кененбаева. АКШ Сенатында президент Дональд Трампка импичмент жарыялоо жараянын алкагында соттук териштирүү уланып жатат. Угуулардын экинчи күнүндө алгачкылардан болуп өкүлдөр палатасынын юридикалык комитетинин башчысы импичмент боюнча менеджерлердин бири Джерри Надлер сөз алды. Ал Трампка эмне себептен эки айып коюлуп жатканын түшүндүрдү. Биринчиден ал Конгресс Украинага Орусиянын агрессиясына каршы күрөштө керек деген 391 миллион долларлык аскердик жардамын токтотуп салган. Экинчиден президент Трамп Ак Үйдө өтө турчу көптөн күтүлүп жаткан Украина президенти Владимир Зеленский менен жолугушууну да жылдырып койгон. Бул жолугушуу дүйнөгө уланып жаткан кармашта Америка Кошмо Штаттары Украинаны колдоорун көрсөтмөк. Ал эми республикачы сенаторлор демократиялык партиянын импичмент боюнча менеджерлерин сынга алып, алар улам эле бир сөздөрүн кайталап жатышканын айтышты. Ошондой эле республикачылар президенттик командага өкүлдөр палатасынын аргументтерин четке кагууга мүмкүнчүлүк берүүгө даяр экенин кошумчалашты. Сенаттагы бир эле окуя күндө кайталанып жаткан сыяктуу. Биз менеджерлерден кечээ мурдагы күнү укканыбызды бүгүн да уктук. Бир саат, бир жарым сааттан кийин алар баягы сөзүн кайра башынан башташат. Кайталоо менен гана импичмент жарыялап салчудай болуп. Биз президенттин командасына өздөрүн коргоого мүмкүнчүлүк берүүгө даярбыз. Президентке андай мүмкүнчүлүк өкүлдөр палатасында берилген жок. АКШ'нын президенти Дональд Трампка импичмент жарыялоо боюнча соттук териштирүү Сенатта 21 январда башталган. Демократтар аны Украин президентине басым кылуу менен АКШ'дагы президенттик шайлоого таасир этүүгө аракеттенген деп айыпташууда. Бирок байкоочулар республикачылар көпчүлүктү түзгөн Сенат импичмент жараянын колдобой коюшу мүмкүн экенин болгоп жатышат. Трамп өзү демократтардын дооматтарын четке кагып келет. Ал бейшембиде Твиттерге соттук териштирүүнү адилетсиз жана коррупциялашкан деп атады. Берүүбүздү улантабыз. Казакстандын тышкы иштер мекемесинин маалыматына караганда, Кытайдын Ухань шаарында ушул тапта 94 казакстандык студент бар. Алардын биринин энеси студент кызын Кытайдан алып чыга албай жатканын айтты. Хубэй провинциясында кеминде 11 шаарда коопсуздук чаралары күчөтүлдү, ал эми Бээжинде чыгыш Кытай жылына карата бардык майрамдык иш-чаралар токтотулду. Эльвира Будайчиеванын баяны. Актөбө шаарынын тургуну Рабига Сейсенгалиеванын 19 жаштагы кызы Кытайдын Ухань шаарында окуйт. Рабиганын кызы башка казакстандык студенттердей эле Ухандан чыга албай калды. Анткени өпкөнү сезгенкен жаңы коронавирус биринчи катталган бул шаарда коопсуздук чаралары күчөтүлүп, эл аралык темир жол жана аба каттамдары токтотулган. Рабига алыстагы кызынын абалына кыжаалат болуп жатканын айтты. Ребята в надежде. Биздин балдар айласы кеткенде инстаграмга жардам сураган кайрылуу жазышыптыр. Алар бизге жардам бергиле, биз жашагыбыз келет, бизди Казакстанга алып кеткиле деп ыйлашыптыр. Такой пост не могла написать я. Казакстан саламаттык сактоо министрлиги 23 январда Нур-Султанда атайын маалымат жыйын өткөрдү. Анда өлкөнүн башкы санитардык дарыгери Жандарбек Бекшин Казакстанда коронавирустан жабыркагандар катталбаган билдирип, ошол эле маалда жаңы вируска каршы дары дармектин жоктугун айтты. Арнайы дары дармек жок. Бул ауруга накты арнайы дары жок. Мисалы тумоого мине ингавирин да бар. Там и флю да бе, заном и вир деген толу аткан вируска карсы препараттар бар, бирок коронавируска ондай арнайы препарат жок. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун адистери Кытайдан чыккан вируска каршы вакцинаны ойлоп табуунун жолдорун изилдей баштаган маалымдады. Бул уюмдун төрагасы маалымат жыйынында буларга токтолду.
Кытай бийлиги биздин уюмдан адистерди чакырды, бирок алардын өздөрүнүн деле коронавирус менен күрөшүүгө мүмкүнчүлүктөрү бар. Учурда биздин адистер Кытайда жана алар менен байланыштабыз. Ошондой эле жергиликтүү эксперттер дагы иштеп жатышат. Толук маалымат эртең өтө турган жыйында белгилүү болот. Кытайдын тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча жалпысынан Ухань шаарында 200-дөн ашуун казакстандык студент катталган. Ушул тапта алардын 94-ү карантин жарыяланган шаарда жашайт. Буга чейин өпкөнү сезгенкен вирустан Кытайдан бери дегенде 23 адам өлгөнү кабарланды. Баш аягы 830 киши аны жугузуп алганын ырастады. Бул вируска кабылгандар Жапонияда, Филиппинде, АКШда, Түштүк Кореяда, Тайландда жана Сауд Арабиясында да катталды. Кыргызстан коронавирустан коргонуу максатында Кытай менен чек арасындагы өткөрмө бекеттеринде санитардык көзөмөлдөрдү күчөттү. Коңшу өлкөдөн эт жана эт азыктарын алып келүүгө убактылуу чектөө киргизилди. Бейшембиде саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев Кытайдын Кыргызстандагы элчиси Ду Девень менен жолугуп, коркунучтуу вируска байланыштуу кырдаалды талкуулашты. Эльвира Будайчиева, Азаттык. Оодон кеткен мына ушул жана башка баяндар биздин сайтыбызда дагы бар. Дареги Азаттык чекит ор кеми күндүн башка окуялары менен кыскача таанышып алыңыз. Багдадта АКШнын аскердик күчтөрүнүн Иракта турушуна каршылык билдиргендер жүрүшкө чыгышты. Аль-Хурия аянтына жана Багдадтын башкы университетинин жанында чогулган миңдеген адам Ирактын байрагын булгалашып, АКШга каршы ураан чакырып жатышты. 24 январдагы бул жүрүшкө Иранга актаган Ирактык таанымал шиит диниятчы Муктада Аль-Садырдын чакырыгы түрткү болду. Ал Ирактагы америкалык күчтөргө каршы миллион адамды көчөгө чыгууга үндөгөн. Январдын башында Ирандын таасирдүү аскер командири Касем Сулеймани Багдадта АКШ ава соккусунан каза тапкан. Аны улай Ирактын парламенти чет элдик күчтөрдү өлкөдөн чыгып кетүүгө үндөгөн резолюция кабыл алган. Бирок АКШ президенти Дональд Трамп менен Ирактын лидери Бархам Салих 22 январда Давосто жолугуп, америкалык күчтөр Иракта кала бериши керек деген бүтүмгө келишкен. Еврокомиссиянын президенти Урсула фон дер Ляйен жана Европа кеңешинин төрагасы Шарль Мишель Брексит келишимине кол коюшту. Британиянын Европа биримдигинен кандай шартта чыгары жазылган макулдашууга кол коюу иш-чарасына журналисттер киргизилген жок. Лондон менен Брюссель бул документ тууралуу октябрь айында мунасат алышкан. Бул аптада Британ парламенти келишимди жактырып, ага ханыша Елизавета II кол койду. Европарламент Брексит келишимин кийинки аптада ратификациялай турганы кабарланды. Бардык документ жактырылгандан кийин Британия 31 январда уюмдагы мүчөлүгүн токтотот. Андан кийинки бир жыл же 2020 жылдын 31 декабрына чейин өткөл мезгил жарыяланат. Бул маалда Британия менен Евробиримдик эки тараптын карым катышы, анын ичинде соода экономикалык алакасы кандай болоорун сүйлөшөт. Испаниядагы Глория деп аталган катуу шамал кеминде 11 кишинин өмүрүн алды. 5 адам дайынсыз жоголду. 10 000 деген үй жай электр жарыксыз калды. Бейшембиде премьер-министр Педро Санчес жабыркаган аймактарды тик учак менен кыдырып, жергиликтүүлөр менен жолугушту. Ылдамдыгы саатына 144 чакырымга жеткен жаан аралашкан катуу шамал Испаниянын аймагына жекшембиде жеткен. Деңиздеги толкун 13 метрге чейин көтөрүлүп, айрым аймактарда калың кар түштү. Көпүрлөр, темир жолдор иштен чыкты. 2003 жылдан берки эң кубаттуу делген Глория бороону жумага караган түнү гана басаңдады. Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев 24 январда жаңы парламентке кайрылуусун жасады. Коңшу өлкөнүн жетекчиси жакырчылыкты жоюуга 700 миллион сум бөлүүнү, мамлекеттик мекемелерге көзөмөлдү күчөтө турган коомдук палата түзүүнү жана башка убадаларды берди. Мирзиёевдин айтымында Өзбекстандын 34 миллион калкынын 15% жетишпеген турмушта жашайт. Мирзиёев пенсия айлык көтөрүлөрүн, ооруканаларга 2020 жылдан тарта электрондук медициналык тейлөө киргизилэрин дагы кошумчалады. Өзбек президенти калк арасында сергек жашоо образын жайылтууга чакырып, алдыдагы Олимпиада оюндарына спортчуларды даярдоо үчүн бардык шарттарды түзүүнү талап кылды. Эксперттер Мирзиёев чыныгы реформаларды жүргүзбөй, популисттик билдирүүлөрдү көп жасаганын белгилеп, сындап келишет. Башка кабарлардан кыргызстандык мигрант кыз Айка тууралуу фильм тарткан режиссер Сергей Дворцевой дал ушул тасмасы үчүн айыпка жыгылып, Орусиянын маданият министрлигинин кара тизмесине кирди. Министрлик бир катар эл аралык сыйлыктарды алган Натургай Оскардын кыска тизмесине кирген фильмди режиссер убагында тартып бүтпөгөнү үчүн ушундай чараларга кабылганын билдирди.
Орусия, Казахстан, Германия жана Кытай биргелешип тарткан Айка фильми Москвада эптеп жан багып кетүүнүн аргасын көргөн кыргызстандык мигрант кыздын жашоосун чагылдырат. Башкы каармандын ролун аткарган Самал Еслямова 2018 жылы Кан кинофестивалында мыкты актриса деп табылган. Фильм өзү да бир катар эл аралык сыйлыктарга татыганына карабай, орус бийлигинин сынына кабылды. Тасманын тартылышына 28 миллион рубль бөлгөн маданият министрлиги эми фильмди убагында тартып бүтүп тапшырбаганы үчүн режиссердон кайра 7,5 миллион рубль талап кылып жатат. Штрафы, которые мне присудили, они... Мага салынган айыппул аябай көп. Менде бир суроо жаралат. Башкысы тасма тартылды, тапшырылды, алабдан ийгиликтүү болду. Кандагы фестивалда сыйлык алды. Оскар академиясынын кыска тизмесине кирди. Мен ушундан улам, фильм узак убакыт тартылганын актайт деп ойлогом. Бирок кандай болгон жок. Бул жерде сапаты такыр эске алынган жок. Тескерисинче, ол чойгон айып пул салынды. Мен аны төлөй албайм, анткени мен коммерциялык режиссер эмесмин. Оправданием долгих съемок. Но оказалось, что не так. Качество здесь не учитывается совершенно. Дворцевой пландалган 2 жыл ордуна тасманы жаратуунун үстүнөн 6 жыл иштеген. Ал фильмди тартуу Москвада 2 жыл катары менен кар жаабагандыктан кечиктирилгенин айтат. Дүйнөлүк прокатта Айка тасмасы 3 миллион гана рубль чогулткан. Режиссердун айтымында азыр анын күнүмдүк тамагашына дагы акчасы жок. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтыбызда дагы бар. Дареги Азаттык чекит орг. Ошондой эле биздин бардык видеолорду социалдык тармактардан дагы көрсөңүз болот. Саламатта калыңыз.